Аламбы, чече албаймбы кайраны? Көрсө жашоо мен күткөндөй жок экен. Көксөгөндөр көп турбайбы пайданы. Аста басып, күлүп жүрүп жайлады. Ичимдеги күйүт ташып кайнады. Мен эч кимге эч жамандык каалабайм. Бийик болсун аруулуктун байрагы. Досторум көп, арбым болду, жайнады. Баары бирдей кучактарын жайбады. Калп күлүшөт жайдаңдашып жанымда. Жаз гүлүндөй соолуп калар жайдагы. Досту таптым тогурунган кайдагы. Мага бербес керек кезде пайданы. Кыраан бүркүт досторум бар деп жүрсөм, дос кылыпмын каркылдаган карганы. Күлүп мени карагансыйт айдагы. Күтөт деймин кубанычтын майрамы. Мен ишенем, жакшы адамдар өтө көп. Гүлгө айлансын күйүтүмдүн майданы. Эң сонун, калемиңиз курчуй берсин. Мына ушул ыр сабагында айтылган тилегиңиз кабыл болсун деп айталы. Ал эми, Эламан мырза, сиз мектеп курагында эле колго калем алып, ыр жазып баштагам деп айттыңыз, э? Ырды дагы эми баягы акынмын деп айта албайм мен дагы ошо үйрөнчүкмүн. Акындыкка талапкерсиз. Талапкерлердин биримин деп койсом болот. Жакында эле ошо саясатта бизде үчүнчү революция болду го, ошол учурда жазып койгом. Улутмун дечи элек го тилим менен, улут болдук биз бүгүн бирин деген. Кыргызды бөлүп жарган топтор келди, кимиси ким экени билинбеген. Бул күндөрдү келечекте тарых сындар, байырлап артта калды алыс жылдар. Балдарды пешка сымал түртүп коюп, башкарып артта турат карышкырлар. Чогулткан шаардыгын, элеттигин чагымчылга чынында келет жиним. Чырды көрүп түшүндүм бул учурда Чубак ажы элиме керектигин. Жамандан жакшылыкты калпый алар, жаман деп айткандан да калк уялар. Жаратканды таанып билген башчы керек, жарытпасын көрдүк го партиялар. Ээн баштардын ачыктап кара сырын, ээн эркин улуктап бар асылын. Эгемендүү кыргызда азыр мен да элимдин легитимдүү баласымын. Ай, баракелде. Жер жарылса.